Апта ичинде аш малтайы чыкты. Мындай абал Бишкекте жаңы ачылган сейил бакта орун алды. Мындан 6 күн мурун Бишкекте жаңы сейил бактын ачылыш аземи өтүп, салтанаттуу аземге өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков катышкан. Сейил бак ачылганына көп өтпөй ал жерде сүрөткө түшкөндөрдүн саны арбаган. Көп узабай социалдык тармактарга көпчүлүк күтүүсүз болгон видео сүрөттөр жарыяланды. Анда тургундар жашыл жаныбарлардын үстүнө чыгып алып, сүрөткө түшкөнү тартылган. Супер КЖ порталы ынтымак эс алуу багына барып, ачылганына бир аптада өтө электеги абалы менен таанышты. Аз күн аралыгында ал жактагы жаныбар лардын формасында жасалган тапиярлар жакшы эмес абалга келген. Мындан тышкары жаңы көчөттөрдү сындырып, эс алуучу жайды таштандыга толтуруп кеткен көрүнүштөр болгон. Мындан улам эми сейилдөө үчүн келгендерге тапиярлар жайгашкан жерге кирүүгө тыюу салынды. Бул тууралуу Бишкек шаарынын вице-мэри Рысбек Сарпашев төмөнкүлөргө токтолду. Балдар үчүн ачылган бул жайды койгонбуз. Алардын үстүнө чыгып сүрөткө түшүп, кээ бир тургундар тартипсиздик кылды. Учурда ал жак жабык, жынжыр менен тосулган жана кирүүгө болбойт деген эскертүү жазылары илинде. Болбой эле тургундар тосмодон ашып кирип дагы сындырса, анда ал адамга чаралары көрүлөт, дейт вице-мэр. Конечно, неправильно. Правильно, нельзя лазить, а вы нам это правильно.